Мени кара, э. Аппапа, карма. Келчи, чачын. Ана, келчи, кызым, өп коеюн. Бүгүн кимдер менен ойнодуң конокто? Каныкей менен. Каныкей менен бийледиңерби? Ооба. Ай, молодец десе. Камкор ата бул балдардын ден соолугуна кам көрүү, эмдөөдөн өткөрүү, туура тамактануусуна жана билим алуусуна көңүл буруу. Мырза, жакшы элесиңби? Анализдериң эмне болуптур, даяр болуп турбу? Ооба, рахмат, жакшымын. Азыр анализдерди алып келейинчи, врач жакшы эле деди го. Кош бойлуу аялдын ден соолугу бекем болуш үчүн ага төрөткө чейин ар тараптуу кам көрүп, туура тамактануусуна колдоо көрсөтүү зарыл. Жылдыз чоңойгончо коюп отурсак болмок экен. Менин балдарым бар экенине кубанычтамын. Ошентсе да үй бүлөнү пландаштырууга жоопкерчилик менен карашыбыз керек. Үй бүлөнү пландаштыруу бул аял менен эркектин канча жана качан балалуу болуш керектигин чогуу талкуулап, чогуу чечим кабыл алуусу. Эми эң башкысы балабыздын аман эсен төрөлүшү, сенин ден соолугуң биз үчүн маанилүү. Үй бүлөбүздү мындан кийин жакшылап пландаштырайлы. Ооба, балдарды садикке берсек, мен да жумушка чыгайын. Анда ошентели, үйдү да чоңойтуш керек, чоң үй бүлөгө чоң үй керек да. Туурабы, кызым? Рахмат сага, биздин камкор атабыз. Үй бүлөгө камкордук бийик жоопкерчиликтин белгиси.